2021 жылы азык-түлүккө карата дүйнөлүк баа 28,1%га өсүп, ал соңку жылдардагы эң ири кымбаттоо болуп калды. Бул тууралуу БУУнун Азык-түлүк жана айыл чарба уюму жазды. Негизги айыл чарба азыктарынын бардыгынын наркы жогорулаган. Бир жылда дан өсүмдүктөрүнүн баасы 27,2%га өскөн. Бул 2012 жылдан бери рекордтук көрсөткүч болуп саналат. Ошондой эле жүгөрү менен буудай да кымбаттаган. Тек гана күрүч 4%га арзандай түшкөн. Мындан өсүмдүк майы менен кум шекердин наркы кескин жогорулаганын байкоого болот. Өсүмдүк май 65,8%га, кант 2016 жылдан бери 37,5%га көтөрүлгөн. Сүт азыктарынын наркы 16,9%га, эт азыктарынын наркы 12,7%га жогорулаган. Эң ириде кой, уй жана тоок эти кымбат сатылган. Батыш Европа өлкөлөрү сырды көп өндүргөндүктөн арзаныраак болгону белгиленет. Эксперттер баа коронавирустун кесепетинен өндүрүүчүлөр үчүн жалпы чыгымдын жогорулашынан, ошондой эле буудайдын түшүмүнүн аздыгы жана сатып алуулардан улам өскөнүн кошумчалаган.